Үйлөнүү тоюн өткөрүү боюнча Туркия дүйнөдөгү эң жакшы жер деп табылды. Бул боюнча Испаниянын Мадрид шаарында өткөн RCVF конференциясында белгилүү болду. Иш чарага дүйнөнүн 30 өлкөсүнүн 250гө жакын люкс үйлөнүү үлпөтү, кече жана иш чара индустриясынын лидерлери менен спикерлери катышкан. Эл аралык конференцияда алгачкы жолу сыйлык ыйгаруу аз эми өткөрүлүп, Туркия RCVF Global Awards сыйлыгынын 20 категориясынын ичинен дестинация багыты «Фаворит дестинация» сыйлыгына татыктуу деп табылды. Белгилей кетсек, Туркия чыгыштын байыркы каада салты менен батыштын заманбап өзгөчөлүктөрүн бириктирген маданий мурасы, түрдүү жана уникалдуу ашканасы, чексиз соода мүмкүнчүлүктөрүн дүйнө саякатчыларынын негизги тандоосу болуп келет. Бул байыркы өлкөдө үлпөт тойлорун өткөрүү үчүн дүйнөнүн төрт бурчунан жыл сайын жаш жубайлар келишет. Мисалы, Стамбул, Бодрум, Анталия, Каппадокия, Гөкек, Чешме жана Фетхие сыяктуу дүйнөгө таанымал жайлар люкс той жана кечелерди өткөрө турган дестинациялардын сап башында турат. Мында үлпөт тойлорду уюштуруунун ар бир деталдары пландалып, профессионалдар кызмат көрсөтүшөт.